25-жылда сиз ушу кабырдын ичинде биран бир аламат, бир белги, бир нерсе көрдүңүзбү десем, мен экөөнү айтайын деди. Күндөрдөн бир күн бир адам өлдү, апарып кабырга койдулар. Баш аягын чечип, капенди ачсам, баягы кишинин, коркконумдан тезден мен чыгып кеттим деди. Кечээ өлгөн киши ким эди, эмне иш кылат эди деп сурап көрсөм, сиз ушундай көрүпсүз да десем, мен ушул нерсени көрдүм, муну мен өлгөндөн кийин айттым деди. Бисмиллахи рахмани рахим, алхамдулиллах, вассалату вассаламу расулилlah. Мына бизде иманда, иман келтиргенде, Алла Таалага иман келтирдим, периштеге иман келтирдим, китептерине иман келтирдим жана тагдырдын жакшы жамандыгына иман келтирдим, акыреттин боштугуна, өлгөндөн кийин тирилүү деген. Жана биздин акыйдабызда азобу кабыр бар. Кабырга түшкөндөн кийин эки периште сурайт, кээ бирлерине ошол азабы кабыр болот. Ошо азобу кабыр үстүнөн сизерге бир болгон окуяны айтып берсем, 94-жылдары Кара Балта шаарында Хазрат Осмон медресесинде окуп, сабак берип жүргөндө, ошо Кара Балтада бир мечит бар эле, эски мечит, азыр бар. Ошондо бир Жусуф акын деген аксакал бар эди, уйгур. Кийин аны билсек, 25 жыл мүрзөгө адам коюптур. Кара Балта ушундай экен, ошол мүрзөгө аялбы, эркекпи, ошол сопу коюш керек экен да, башка туугандары койбойт экен да. Мен биринчи жолу бир прокурордун карындашы өлгөндө, ушунун жаназасына барып, биз жаңы, биякта көп молдолор жок эле, бармак кабырга баргандан кийин карасам, баягы мүрзөгө сопу кирип кетти да. Мен айттым: «Эй, туугандар, бул мүрзө, бул карындашыбыздын тууганы жокпу, махрами жокпу? Шариатта бул кабырга ошол өзүнүн махрамдары коюш керек, но махрамга карматпай», — десем, «Бизде Кара Балта ушундай салт, ушу сопу коет, сопудан башка эч ким койбойт», — деди. Мен айттым: «Бул салт токтойт, түшкүлө, туугандар», — деп, өзүнүн туугандарын түшкөрүп, анан кийин бул кишинин ушундай кабырга көп койгон нерсесин уккандан кийин, бир күн кечкурун кутан окугандан кийин өзүнүн сопуканасы бар эле, ошого кирип отуруп, анан чай кылды экөөбүз. Аябай өзү ыхласман адам эди, «Караке» деп коет, молдо дебейт, «Караке» деп. Анан деп көп экөөбүз отурат деп, көп чай берет деп барсак, анан: «Сопака, — дедим, — мен сизден бир нерсени сурамакчымын. Сиз 25 жыл кабырга адам коюпсуз. Ушул 25-жылда сиз ушу кабырдын ичинде биран бир аламат, бир белги, бир нерсе көрдүңүзбү?» — десем, «Энди, карым, — деди, — эч ким муну сураган жок эле, бирок сиз сурап калдыңыз, мен экөөнү айтайын», — деди. «Мен аттарын айтпай коеюн», — деди. «Күндөрдөн бир күн бирөө өлдү, — деди, — эркек киши экен, кабырга апарып койдум», — деди. «Ушул убакка чейин мына, — деди, — кечээ сиз айттыңыз, кабырга киргенде кафандын, өлгөн кишинин жүзүн ачпагыла, мындай бошотуп койгула, ачпагыла деп айттыңыз. Биз ушул убакка чейин кафандан бетин ачып койчу элек», — деди. «Күндөрдөн бир күн бир адам өлдү, апарып кабырга койдулар. Баш аягын чечип, мындай капенди ачсам, баягы кишинин түсү жок, — деди, — башка макулуктун башы, — деди, — ооздору чоюлган, башкача, — деди да, — бир башка хайвандын жүзү болуп калды, — деди. Коркконумдан тезден мен чыгып кеттим, — деди. Койдуму, тезден чыктым. Үйгө келип да канча күн ойлондум, — деди. Бул кандай адам экен? Адам көптөрүн койгондо өзүнүн түсү менен калат, — деди. Бул, — деди, — түсү өзгөргөн», — деди. «Анан муну акырын, — деди, — сурап көрдүм, — деди. Бул кечээ өлгөн киши ким эди, эмне иш кылат эди деп сурап көрсөм, бул киши эч качан өмүрүндө башын саждага койгон эмес, бул мас абалда өлгөн деп айттылар», — деди. «Бул бир көргөнүм бул», — деди. Дагы бирөөнү көрдүм деди. Түсүнү деди, балбал туруп, бетин ачсам, бети ушунчалык кара деди, кара көк. Адам түсү эмес, капкара адам эле, капкара дейт. Башыны ушунчалык кыблага бурсам, башы тетире карап калды деди. Кыблада деди, оң жагын караш керек кабырда деди, коюш керек. Мен ушунча оң жакка бурсам, кайтып тетире карап калды деди. Мындай нерсени көп көрдүм деди. Эми түстөрүн деди, мен айтпайм деди. Бирок көп инсандарды кабырга койгондо мойну өзү бурулат деди, кыблага карап. Ошону ачып карасаң, ушундай бетинен нур чыккан, сулуу көрүнөт деди. Кээ бирлерин деди, коесуң, ушунча бурсаң да кыблага жүзү бурулбайт деди. Кыблага, күн чыгышка бурулуп калат деди. Булардын түстөрүнө карасаң, көкмө кара болгон, бетте нур жок, адам коркунучтуу болот деди да. Мен ушундай нерсени көргөнмүн деди. Мен айттым, ушундай азабы кабыр хак деп айтат китептерде, сиз ушундай көрүпсүз да десем, мен ушул нерсени көрдүм, муну мен өлгөндөн кийин айттың деди. Ал киши мен бияка Кара Балтага келгенден кийин 5 жылдан кийинби өттү. Андан кийин мен бул нерсени айттым да. Бул ушул Чүй эми ушундай экен, кабырга ушу сопу коет экен да, мечиттин сопусу коет экен. Ошол 25 жыл мүрзөгө койдум деди. Айткандан кийин азыр, кудайга шүгүр, кай жерлерден ошол нерсе келип, анан молдолор көбөйдү, аалымдар чыкты, илимдүүлөр чыкты, айтып отуруп, азыр энди өзүнүн махрамдары коюп калды. Ана, туугандар, бул кабыр ушундай, бул ушу кабырдан эле баштап ошо аламаты билинет экен да. Бактылуу адамдын аламаты, жакшы адамдын аламаты жүзү өзү кыблага карап калат экен. Анан кудай сактасын, кээ бирлердин жүздөрү тетире карап калат экен, бурсаң да кайтып бурулуп калат дейт. Алла таала баардыгыбызды ушундай сактаган болсун. Ошолордун көптөрүнүн ушундай немесин сурап көрсөк, баардыгы дейт, намаз окубаган, башын саждага койбогон, арак менен дагы башка башка малдарды кылган жакшы адамдар эмес деди да. Сопу айтты да. Сопудан Алла таала ыраазы болсун, ушул нерсени өз оозу менен, көзү менен көрдүм деди, мага өзү айтты да. Анакей, акыры альхамдулилля, амин. Алла таала азабы кабырдан сактасын, өлгөндө кабырда хам жүзүбүздү кыблага караткан болсун. Аллахым.